Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Абу Бакра деген сахаба риваят кылып айтып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларына кайрылып, "Ала унаббиукум би акбарил кабаир", силерге чоң күнөөлөрдүн ичинен чоң болуп саналган 3 күнөө жөнүндө айтып берейин деп пайгамбарыбыз сахабаларына кайрылды. 3 жолу ушинтип айтты да. Чоң күнөөлөр жөнүндө айтып берейин деп. Чоң күнөөлөрдүн да чоңу болгон 3 күнөөлөр жөнүндө айтып берейин деп. Анан ошондо ушул нерсени 3 жолу кайталаганда сахабалар айтты, "Ооба, Аллахтын элчиси" деп айтканда пайгамбар деп айтты. Биринчи алишраку билла. Аллах субхана таалага ширик кошуу, ширк күнөөсү. Экинчиси уқуқул валидейн. Ата-энеге ак болуу. Үчүнчүсү ва жаласа ва кана муттакиян дейт. Ошону риваят кылган сахаба айтып атат да. Пайгамбар саллаллаху ушул сөзүн айтып атып, жөлөнүп турган болчу дейт, же болбосо кырданып турган эле дейт. Анан ошол абалынан туруп, мында отуруп туруп, анан эмне деп айтты? Ала ва каулу зур дейт. Үчүнчүсү бул жалгандан күбөлүк берүү, же болбосо жалган күбөлүк берүү, жалган күбөлүк өтүү деп айтып, анан ушул сөзүн кайра кайталады дейт да. Кечке кайталады дейт. Жалгандан күбөлүк берүү, жалган жол менен күбөлүк өтүү деп кечке кайталады. Ошону риваят кылган сахабалар айтып атат. Колуна дейт, лейтаху сакат дейт да. Ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды аяп дейт. Ушу боору соруп, кичине токтосо болот эле деп мындай эңсеп кеттик дейт да. Кайра кайталаганданчы. Эмне себептен ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайра кайталаганын аны иншалла түшүндүрөбүз. Негизи ошо бүгүнкү сабак негизи ошол жалган күбөлүк берүүгө басым жасалат. Бирок албетте ал темадан дагы жогору турган ширк маселеси, андан кийин ата-энеге актык кылуу күнөөсү тууралуу дагы учкай айтып өтөлү. Баарыбызга белгилүү болгондой, Аллах субхана таала баардык пенделерди, мусулманын кафырын дагы деги эле баардык адамзатты өзүнө ибадат кылуу үчүн жараткан. Алла таала Кур'анда айткандай: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун". Мен баардык джиндер менен инсандарды өзүмө ибадат кылуулар үчүн жараттым деп. Демек биздин бул жашоого жаралган себебибиз Аллах субхана таала кулчулук кылышыбыз керек. Алла таалага түз сыйынып, Алла таалага ибадат кылышыбыз керек. Ошол ибадатты, кулчулукту буза турган эң чоң күнөө, ошону карама каршысында турган чоң күнөө бул Алла таалага шерик кошуу да. Шерик деген эмне? Мен кыргыздар деле ушундай сөздү колдонушат. Шерик деп бул теңдеш кылуу. Мисалы адам баласы жанында жүргөн жолдошум бул менин шеригим деп коет го. Демек, анын жанында жүргөн тең курбусу да. Анын кандай укуктары болсо, достор бири-бирине ошондой укуктары бар. Бири-бирин сыйлайт, бири-бирине жардам. Экөө тең жүрөт да баардык укукта. Аллах субхана таала баардык махлуктарды жараткан, асман жерди кандай махлук болбосун баарын жараткан. Демек, ага тең боло турган эч бир нерсе жок да. Анткени баардык жаралган нерсенин баары да махлук. Кийме ошол жаратылган махлуктан Аллах субхана таала теңеп кое турган болсо, демек бул чоң ширк болуп саналат. Алла таалага башка бир махлук теңеп шерик кылып коюу. Ошон үчүн бул эң чоң күнөө болгон да. Баардык пайгамбарлар мына ушул вазифаны, ушул негизди жеткириш үчүн адамдарга келген. Аллах субхана таала ошон үчүн жиберген да. Адамдарга кабарлагыла, Алла тааланын эч бир шериги жок, ал жалгыз, ага эч бир махлук тең келе албайт. Анын натыйжасында адамдардын баардык кылган ибадаты жалгыз Аллах субхана тааланын өзүнө гана арналыш керек. Бул биздин диндин эң чоң айырмаланган артыкчылыгы. Пайгамбарлардын эң негизги басым жасаган дааваты мына ошол Аллах субхана тааланын өзүнө сыйынуу. Анын карама каршысында бул эмне? Ширк турат. Эгерде ким ширктен кутулам деген болсо, анда Аллах субхана тааланын өзүнө сыйынып таухидте карманыш керек. Таухид деген Аллах субхана таалага жалгыз сыйынуу. Кененирээк айта турган болсок, таухид деп Аллах субхана тааланын өзүнө таандык болгон иштерде жалгыз деп. Аллах субхана таалага таандык болгон нерселер бул 3 нерсе. Биринчиден Аллах субхана тааланын өзүнүн кылган иштери, жаратканы, рызык бергени, жанды алганы, ааламды башкарганы, баардык нерсеге ээлик кылганы бул Алла тааланын иши. Демек, бул нерседе Аллах субхана таала жалгыз. Жанында ошондой эле Аллах субхана тааланын өзүнө таандык ысым сыпаттары бар. Алла таала көрүүчү, угуучу, билүүчү деген, баардык нерсеге кадыр зат деген. Ошондой Аллах субхананын өзүнүн сыпаттары бар. Мээримдүүлүк сыпаты, жакшы көрүү сыпаты, ачууланып сыпаты, Алла тааланын колу бар, жүзү бар деген сыпаттар келген. Мына ушунун баары тең өзүнө таандык. Бул нерселерге эч бир махлук аралаша албайт. Бул экинчиси. Үчүнчүсү, эң негизги болгон ошо таухиддин 3-бөлүгү. Бул Аллах субхана тааланын ибадаттагы жалгыздыгы да. Мындайча айтканда, баардык пенделер Аллах субхана тааланын өзүнө гана сыйыныш керек. Алла тааланын өзүнө гана
кулчулук кылыш керек. А сыйынуу деген эмне? Сыйынуу деген ушу Аллах субхана таала жакшы көргөн, ыраазы болгон баардык ички жана тышкы иш аракеттер, сөздөр баары бул ибадат болуп саналат. Намаз окуу, зекет берүү, орозо кармоо, Аллах субхана зикир кылуу, Алла таалага жалдырап дуа кылуу, ата энеге жакшылык кылуу, Алла тааланы мактоо, Куран окуу, ушунун баары тең ибадат. Ушунун баарын Аллах субхана өзүнө жумшашыбыз керек. Мына ушул максатты жеткириш үчүн баардык пайгамбарлар келип, Алла тааланын бирдигине үндөп келишкен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам доорундагы мушриктер Алла тааланын өзүнүн кылган иштеринде жалгыз экенин билишип, бирок ибадатка келгенде Алла таала шерик кылып койушкан да. Мындайча айтканда, ибадатты түз аткарган эмес, орто жолдогу бутпарастарга, айкелдерге сыйынышкан. Аларга биз сыйынсак, биздин кылган ибадатыбыз Алла таалага жеткирет деп ошентип ойлошкон да. Мына ушунун баарын четке кагып пайгамбарлар келген. Алла таала Кур'анда айткандай: "Ва лакад ба'аthna fi kulli ummatin rasulan an i'budulloha wa ijtanibut taghut." Биз ар бир үммөткө пайгамбар жибердик. Эмнеге? Алла таалага түз сыйынгыла жана тагуттан, ширктен алыс болгула деп жибердик. Демек, баардык пайгамбарлардын вазифасы ушул. Анан ушул таухидди буза турган эң чоң күнөө жана мунун тескериси эле ширк болуп саналат. Биз мисалы таухиддин аныктамасын түшүнгөндөй эле, ошого жараша эле анын тескерисин айта турган болсок, демек ширктин аныктамасы болуп калат да. Ким ошо Аллах субхана таалага таандык болгон нерселерди, Алла тааланы же болбосо Алла таалага кайсы бир махлукту теңеген болсо, демек ал ширк болот да. Мисалы Алла таалага таандык үч нерсе бар дедик, анын кылган иштери, анын ысым сыпаттары, анан ибадат дедик. Эми ким кайсы бир махлук келип Аллах субхана таалага кылган иштеринде бир махлукту теңеп койгон болсо, мисалы Алла таала жараткандай жаратат деген болсо, Алла таала уккандай уга алат, Алла таала көргөндөй көрө алат деген болсо, жоксо Алла таалага гайып илими таандык, ана келечекте гайып илимин эч ким билбейт. Ошону бирөө билет деп койгон болсо, мына суфилер окшопчу. Кээ бир суфилер бар да, Алла тааланын машаjan олиялар гайыпты билишет, баарын билип коет. Кээ бирөөсү ашык чапкандар бол ааламды башкарат дегендер бар да. Ошого аралашат, башкарат дегендер бар. Мына демек булар ачык айкын ширк да. Анткени бул Аллах субхана тааланын өзүнө таандык болгон иштерге кол салып атат да. Мындайча айтканда, бир махлукту Алла таалага ошол нерселерди теңеп коюп атат. Мындай нерсени мурунку мушриктер да кылган эмес да. Пайгамбардын доорунда мушриктер бул нерседе ширк кылган эмес. Алар Алла тааланын жаратуудагы, өлтүрүп тирилтүүдөгү, ааламдагы башкаруучу зат экенин, жалгыз экенин билишкен да. А кээ бир азыркы жүргөн ширк жолдо жүргөн адамдар бар. Мына ушул нерседе дагы мурунку мушриктер ширк келтирбеген нерсе ширк келтиргендер. Кээ бирөөсү бир араб өлкөлөрүндө Али Жифри деген чоң суфилердин бир немелер бар. Өлө ширкке чакырган, ачык айткан ширкке чакырган. Ошонун бир сөзү бар да. Олия бул немени жарата алат депчи, баланы жарата алат деген сөзү бар да. Ушундай жаман айткан ширктер бар да. Кабырларга сыйынгандар, тоо ташка сыйынгандар андай көп. Олия деп олияны туура эмес түшүнүп алышып, алардан жардам сурап, аларга сыйынып жүргөндөр канча. Ошол керек болсо, баягы ырыскы берүү, башкаруу жагында дагы ошол махлуктарды Алла таала теңеп койгондор көп. Өтө коркунучтуу. Демек, ким Алла тааланын өзүнө таандык иштерде бирөөнү теңеген болсо, ширк болот. Жана ошондой ысым сыпаттарында ким мисалы Алла тааланын ысым сыпатына кайсы бир махлукту окшоткон болсочу, мисалы Алла таала уккандай бирөө уга алат деген болсо, Алла таала билгендей биле алат деген болсо, кээ бир ушул Алла тааланын ысымына дагы ширк келтиргендер бар да. Мисалы олиялар бар дейт. Сен алыста туруп эмне ойлосоң, эмне шыбырасаң угуп коет дегендер бар да. Ошентип ушундайдар Алла тааланын даражасына чейин көтөрүп ийгендер бар. Мына булар ширк келтирип атат. Же болбосо Алла тааланын сыпаттарына башка бирлер окшоштурса, мисалы Алла тааланын өзү Кур'анда айткандай жүзү, колу бар да. Бирок ал өзүнө ылайык. Ал эч бир махлуктуна окшобойт. Анан Алла тааланын жүзү мына махлуктардыкындай же колу махлуктардыкындай окшоштурган болсо, демек бул да ширк болот да. Мындан алыс болуш керек. Ахли сунна Алла тааланын ысым сыпаттарын толугу менен кабыл алышат. Кандай келсе ошондой кабыл алышат, аны эч качан бурмалашпайт да. Мисалы Алла тааланын жүзү бар десе, ал өзүнө ылайык жүзү, эч бир махлуктардын окшобойт, өзүнө таандык жүзү. Анын акыйкатын бир гана Алла таала билет деп ишенишет да. Башка мааниге бурмалабайт. Мисалы колу бар десе, Аллах субхана тааланын колу өзүнө ылайык. Биз маанисин түшүнөбүз, бирок акыйкатын кандай экенин биз билбейбиз. Бирок Алла таала өзүнө. Кээ бир адашкан фиркалар бурмалашат да, кол десе Алла тааланын кудурети же неаматы депчи. Ал бул Кур'анда келген ачык сөздү бурмалоо болуп жатат. Ахли сунна андай кылбайт. Мына ошондой кылып ахли сунна алымдары ошо Алла тааланын өзүнө таандык ысым сыпаттары бар, ага эч бир махлук аралаша албайт деп ошо тавайттын бир бөлүгү болушкан да. Андан кийин ибадат бөлүгүндө эң чоң талаш тартыш ушу пайгамбарлар менен өзүлөрүнүн коомунун арасында чоң талаш тартыш ушул темада болгон да. Ибадат жаатында болгон да. Бардык пайгамбарлар ушуга чакырган. Ошо Нух алейхиссаламдын доорунан баштап, ширк пайда болгондон баштап, пайгамбар акыркы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга чейин
ушул темада пайгамбарлар көп күрөшкөн да. Анткени баары ошол кезде мушриктин баары тең Аллах субханала түз сыйынышпай ортомчуларга сыйынып киришкен, бут парастарга, айкелдерге, эстеликтерге, арбактарга, периштелерге, тоо ташка ошону сыйынып кетишкен да. Ошону жокко чыгарыш үчүн пайгамбарлар келген. Ошону белгилеп, айрыкча дуба кылуу, кайрылуу маселесинде да. Анткени бул көп кездешет адамдар ошо дуба ибадатын көп аткарышат да. Тилек тилейт, Алла Таалага жалдырашат. Аны ошол убакта айрыкчанан Алла Таала түз жалдырашпай ортомчуларга, буттарга жалдырап сыйынып кеткендер аябай көп болгон да. Азыркыга чейин бар ошондой. Мисалы кээ араб өлкөлөрдө, башка жакта өлкөлөрдө кадимкидей кабырларга барып, олиялардын кабыры, жакшы адамдардын деп кадимкидей кабырларды жабышып, ыйлашып, ошолордон өлүктөрдөн жардам сурагандар бар да. Эң чоң ширкти кылышат. Ошондуктан бул өтө негиздүү. Маселе ар бир адам динди түшүнгөндө ошо таухидке, ла иляха иллаллахка жакшы көңүл буруп, анын карама каршы ширкти билиш керек да. Болбосо адам баласы ибадат кылып жүрүп ширк кылып койгон болсо, ал бүт амалдарын текке кетириш ыктымал да. Болсо текке кетирет билип жасаган болсо. Алла Таала Куранда айтып атпайбы? Инналлаха ла ягфиру ай юшрака бихи ва ягфиру ма дуна залика лиман яша дейт. Аллах субханала таала өзүнө шерик кошулган күнөөнү кечирбейт деп атат. Байкасаңыздар. Андан башка күнөөлөрдү кимге кааласа кечирип коет деп атат да. Демек адам баласы мисалы зына кылып, арак ичип, уурулук кылса, бул албетте чоң күнөөлөр. Ушундай күнөөлөрдү Аллах субханала таала каалаган пендесине кечирип коюш ыктымал да. Мунун мааниси кечирет деп кыла бериш эмес, кечирбей да коюш ыктымал, ошонун өзүнүн күнөөсүнүн деңгээлине жараша азаптап анан чыгарыш ыктымал. Бирок ширкти ким тобо кылбай өткөн болсо, мунун мааниси эмне? Ширк деген мисалы бирөө ширк кылып туруп, анан аркасынан кечирим сурабай, ошо ширк кылган бойдон, мушрик бойдон бул жашоодон өтүп кетсе, Алла Тааланын такыр кечирбейт. Бара турган жер тозок болот. Ошондуктан бул ширктин немеси коркунучу чоң болгондуктан баардык пайгамбарлар ошого катуу көңүл бурган. Ошонун ичинен биздин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуга көңүл бурган да. Ошондуктан айтылды бул хадисте мен силерге чоң мына күнөөлөр экиге бөлүнөт атпайбы? Чоң күнөө, кичинекей болуп бөлүнөт да. Ошо чоң күнөөлөрдүн ичинен деп атат да. Ошонун ичине чоңураак болгон жөнүндө айтып берейин деп атат да. Чоң күнөөлөр бар, ошонун ичинен да чоң болгон күнөөлөрдү анан биринчиси Аллах субханала таала шерик кошуу деди. Бул да өтө коркунучтуу. Ошондуктан адам баласы ибадатын сакташ үчүн таухидка катуу көңүл бурушубуз керек да. Ошондуктан бул исламдын биринчи түркү ла иляха иллаллах Мухаммад расулуллах болгон да. Сен биринчи түркүктү тургузмайынча башка амалдарың оңолбойт. Пайгамбар ушуга 10 жыл бою даават кылган да. 10 жыл бою ушуга. Жалаң ушундай. Анан 10 жылдан кийин намаз парыз болду, андан ошого кошуп, анан өлгөнгө чейин башка шариаттын өкүмдөрү келген, ошого кошуп дагы таухидти айтып, өлгөнгө чейин пайгамбар даават кылган да. Анткени биздин диндин өзөгү ушу да. Алла жалгыз Алла Таалага сыйынуу. Качан гана ошол адамдын жүрөгүнө орногондо анан башка түркүктөр исламдын акыйкатын түшүнөт, акыйкатын билет ошондо. Антпесе адам баласы адашып бере бериши ыктымал. Анан кээ бир адамдар мисалы жана христиандарга же еврейлерге, башка диндегилерге таасирленип, алардын китептерин окуп көрсөм деле жакшы нерсеге чакырат экен, адептүүлүккө, уруу кылба, бирөөнүн акысын жебе, жетимдерге жардам бер, мынтип эле алар деле жакшы нерселер айтат го деп айтып атышпай алданып көрүңбү? Бирок алар негизги нерсеге басым жасап айтат да. Ал анткени алар деле Алла Таала тараптан түшкөн дин болгон, бирок кийин бурмаланып кеткен да. Ошондуктан кээ бир жакшы нерселер калган ал. Бирок эң негизги нерсе эмне? Эң негизги нерсе алардан жоголуп кеткен да. Эң негизги нерсе ошо Аллах субханала таалага түз сыйынуу, таухид да, ширктен алыс болуу. Бул еврейлерде, христиандарда да жок. Еврейлер болсо Озейрди Алла Тааланын баласы деп, христиандар болсо Ыйсаны Алла Тааланын баласы деп ширк кошуп койгон да. Ширк келтирген Алла Таалага теңдеш кылып койгон. Ошондо демек адамдын канча жакшылык кылсаң дагы, жакшы бирөөгө сооп тиш кылсаң дагы, бирок жүрөгүңдө Аллах субханала таалага болгон таухидтин бузук болсо, ширк келген болсо эч бир пайда келбейт, анан пайда келтирбейт. Бул дүйнөдө бир пайда табышың ыктымал, дүйнөлүк. Алла Таала ошол кылган ишиң себептүү кичине кээ бир жакшылыктар берип, рызкыңды берип, ден соолук берип коюш ыктымал. Бирок ошол бойдон кете турган болсо адам эң коркунучу болот да, тозоку болот ал. Ошондуктан адам баласы ушуга биз көңүл буруш керек болсо, ар бир мусулман ушул нерсеге даават кылыш керек. Адам баласы унутуп кала берет. Бир жолу ушул таухид жөнүндө айтып атсак, бир кайрылып турду. Эмне эле ушул нерсени айта бересиз? Көп эле айта бересиз. Бул элдин баары эле мусулман го, анан эмнеге таухид жөнүндө, ширк жөнүндө айта бересиз депчи.
Ошо биз мусулмандар өзүбүз муктажбыз ушул нерсеге. Ушуну бекемдеп туруш үчүн, өзүбүздүн жүрөгүбүздү коргоп туруш үчүн ширктен. Кийин бала чакага үйрөтүш үчүн, элдерге даават. Мына күнү түн намаз окуганда Алла Таала жалдырып атпайбыз бизде. Ихдина сиротал мустаким деп. Ар бир намазда Фатиханы окупчу, Алла да бизди туура жолго башта депчи. Биз баягы туура жолго келип алып мен кыйын болуп калдым деген маани эмес. Ошо биз ошого бекемдик сурашыбыз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлүм төшөгүндө жатып, Айша небиси риваят кылгандай. Еврейлер менен христиандарга наалат болсун, алардын арасынан бир пайгамбар болсо, же болсо бир жакшы адам өлсө дейт да, алардын кабырларын мечитке айландырып алды деп. Ошол себептен аларга наалат болсун деп айтып атат да. Айша небиси айтып атат, ушундай кылбагыла деп эскертип айтып атат деп атат. Эмнеге көрүңүз, аларга каргыш болсун, анткени алар пайгамбарлардын кабырларын жана жакшы адамдардын кабырларын мечитке айландырып алды деп атат. Эми ошол жака барып сыйынуучу айландырып алды. Демек Аллах субхана тааланын акысына кол салбасын, ширкке барбасын деп тыйып атат да. Пайгамбарыбыз бул өлүм төшөгүндө жатканда ушул нерсе. Демек биз ошон үчүн бул тавхидке өтө катуу көңүл бурушубуз керек. Дааватыбыз ошондон башташыбыз. Кандай тууган арасында, дос арасында барганда дагы эң биринчи ушуну түшүндүрүшүбүз керек да. Ла иляха иллаллах Мухаммаду расулуллах келимесин жакшы түшүндүрүп алсак, Алла Тааланын акысы эмне, ширк деген эмне, ширктен кантип сакталыш керек, баардык ибадат түрү Алла Таалага арналыш керек. Эч бир махлукка сыйынган болбойт. Периште болобу, пайгамбар болобу, тооташ болобу, кандай махлук болуп сыйынган болбойт. Ошону элге жүрөгүнө киргизгенге аракет кылышыбыз керек да. Анан ошондой эле экинчи тарабы Мухаммад расулуллах, Аллах субхана тааланын элчисин сүйүү, аны ээрчүү, пайгамбар сүйүү деген эмне, ээрчүү деген эмне, анын сүннөтүн баардык ишибизде, баардык амалдарыбызда кабыл алыш керек. Ушуну жеткирсек, анан кийинки маселелер жеңил болот да. Анткени Аллах Таалага түз сыйынганды билген адам жана пайгамбар саллаллаху алейхи туура түз ээрчим деген адам муну кабыл алгандан кийин бүттү. Анда чоң тараза бар да. Башка кийинки амалдын баары ошого таразалап, анан жанагындай ширк амалдардан жана бидат амалдардан алыс болуп калат да. Алла Тааланын акысын түшүнгөн адам ширктен алыстайт, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын акысын түшүнгөн адам бидаттардан алыстайт да. Бул нерсе эмне? Шариатта келгенби, Алла Таала айтканбы, аны элчиси айтканбы, каякта келди, далили кандай деп тактай баштайт, сурай баштайт да. Анан өзү үчүн эле эмне пайда болот. Ошондуктан сиздерге айтарым, тавхид маселесине көңүл буралы. Иншалла байыма-байым мындай маселелерди айтып турат. Ушуну тавхидке байланыштуу китептерде иншалла окуп баштаганга аракет кылабыз. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе ата-энеге ак болуу. Бул албетте мына хадисте келгендей эле чоң күнөөлөрдүн чоңу болуп саналат. Алла Таалага шерик кошкондон кийинки эле чоң күнөөлөр ата-энеге ак болуу да. Ак бол деген ушул немеден, араб тилинен алынган да, укук деп айтат да. Укукул валидейн депчи. Демек укук деген эмне? Алла Таалага ата-энеге сый көрсөтпөй, жаман туура эмес мамиле кылууну укук дейт да. Анан бизде кыргыздар ошону алып калган, ата-энесине ак болуптур дейт. Ата-энесин укпай, ата-энесине баш ийбегендик. Бул чоң күнөө аябай. Аллах субхана таала өзүнүн акысынан кийинки эле мына акыны ата-эненин акысына алып келип атат да. Мына Куранда ачык айткандай. Вакада раббука алла та'буду илля ияху ва бил валидейни ихсана дейт. Аллах субхана таала Роббиң сенин буйруду деп атат. Өзүнө гана сыйынганды деп атат. Жана ата-энеге жакшылык кылганды буйруду деп атат. Мына Аллах субхана таала өзүнүн акысы менен ата-эненин акысын жанашып алып келет. Ошондуктан ата-эненин акысы аябай чоң. Мейли ал кафир, мусулман эмес, кафир болсо дагы. Ошондуктан ата-энени аябай урматташыбыз керек. Ата-энеге укук десе эле ойлоңуздар жанагынтип. Бакпай карабай таштап кетип, же кол көтөрүп деген. Албетте бул ак болуунун баягы эң төмөн даражасы да. Ата-энеге монтип көзүң менен тике карап, сөзүн укпай, басып, башыңды чулгуп, кичине кагып, ошонун баары да ушуга кирет. Чоң күнөө ушунун баары. Кандай немерсе да жаман көзүң менен карап, колуңду шилтеп керек болсо, сөзүн жактырбай. Алла Таала айтпа, ата-энеңе уф деп айтпа деп атпайбы. Вала тақулу уф деп кичине неметип, кагып эле сөзүн жактырбай, ошондагы бул актыкка кирет да. Ал көбүбүз муну байкабайбыз да. Кичине эле бир туура эмес иш кылып койсо, кагып коюп, мындай кыл, тигиндей кыл деп бүттү ушу ак. Бул күнөө, чоң күнөө да. Ошон үчүн ата-энеге деген айрыкча жаш өткөн убакта Алла Таала айткандай. Мээрим канат төшөгүлө деп атпайбы ал. Жана ошол айрыкча карып калган убакта аларга сый көрсөтүш керек да. Ошолорго дуа кылышыбыз керек. Муну мусулман баласы
айрыкча туура акыйданы сүннөт түшүнгөн адам башкалардан айырмаланып жакшыраак жасаш керек да ата энеге. Өзүңдү сындырып, өзүңдү ийилдирип ошо ата энеңе тиги баягы мээримиңди төгүшүң керек. Кандай болсо дагы. Ата энең сени бакпай кетсе дагы, карабай таштап кетсе дагы, кийин сени эр азамат болуп баралыңа келип, аябай бай болгондон кийин келсе дагы жанталашып ошо чекесинен өбүп багышың керек да. А бизде мунун тескериси. Бул жерде дагы ушу ата энеге да айта турган нерсе, кээ бир ата энелер ажырашып кеткенде балдарын бири-бирине душман кылып тарбиялай баштайт да. Мисалы атасы менен кетсе, атасы же болсо атасынын туугандары апасын жамандап балдарга ушундай жаман тарбия берет. Апасы менен кетсе, апасы атасын ата тарабын жамандап жаман тарбия бергендер бар да. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Анткени ата эне менен баланын ортосундагы мамиле бул такыр башка. Аял менен эркектин ортосундагы башка мамиле ал. Алар ошо өчүн ошондон чыгаргысы келет да, жамандашып. Ошондуктан ата энени баягы сыйлоо деген милдет. Бирок ата эненин экөөнүн бирөөсү бири-бирине каршы балдарын үндөп, каршы сала турган болсо, анда ал нерседе баш ийилбейт да. Ата энени сыйлайбыз, бирок күнөө иштерде ата энеге баш ийбейбиз. Мисалы, бирөө ошо ажырашып кетип балдарын бирөөсү деп коелу, мисалы энеси деп коелу же атасы деп коелу, бири-бирине каршы балдарын үндөп, аныкына барба, ага жолобо, сүйлөшпө, сүйлөшсөң мен сенден колуңду үзөм, анда мен апа дебе же болсо мен ата дебе деп ушинтип шарт койгон болсо коркутуп. Бул жерде баш ийген болбойт да. Анткени алар уже шариятка каршы болгон күнөө ишке буйруп атат. Бирок ошол эле убакта бала кичине акылдуу болуш керек. Биринчиден колунан келишинче аракетин кылып, атасы болуп апасына даават кылып, чүндүү иштерин жүргүзүп, өзү айта албаса, билимдүү адамдарды алып келип, сабактарды угузуп, китептерди окутуп, колунан келишинче дааватты кылыш керек да. Сый көрсөтүп, жакшы жагга үндөгөнгө. Эгерде болбой, ага да болбой атса, анда билдирбей экинчи тарап менен атасы менен, апасы болсо апасы менен мамиле кылыш керек да, сөзсүз түрдө. Колунан келген жакшылыкты бериш керек. Жана ошондой ата энелерге түшүндүрүп коюш керек да, ким бири-бирине зулум кылган болсо, Аллах субхана таала алардын зулумун акысын толугу менен алып берет. А булар баягы дүйнөлүк нерсе үчүн эле уруш талаша берет да. Кээ бир адамдар зулум чегет дагы, анан зулум чегип алып, ошол зулум көрсөткөн адамды жамандай берип, арыңге жамандап ушактай берип, өзүнүн акысын четинен кемите берет. Анткени бирөөгө зулумдук кылып койсо, анан зулум кылган адамды эрежеси жок эле же чегинен тышкары эле жамандап, кечке эле айтып эле ошентип берген болсо, тиги уже акысын алып атат ал. Ушактаган адам четинен алып атат да. Анда акысы келмейт. Ошондуктан буга да көңүл бурушубуз керек. Кыскасы эмне, ата энеге кандай акыбалда болсо дагы, балдары эмне өтө мээримдүү болуш керек. Мейли ата энебиз жаман болсо дагы, алкаш болсо дагы, ууру болсо дагы, кески болсо дагы, эчтеке жөндөм жок элесо болсо дагы, капыр болсо дагы баары ата энеге сый көрсөтүш керек. Анткени бул Алла Тааланын буйругу, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын буйругу. Эгерде ушул ата энебиз туруп колубуздан келген мамилени кыла албасак, анда бул толук мусулман эмеспиз. Ата энени өтө сыйлашыбыз керек. Кээ бирөөсү мисалы айлап жылдап ата энеси менен сүйлөшпөй жүргөндөр бар да. Айрыкча сырт жакта же башка жерде иштеп жүргөндөр. Ата энесине бир нерсе телефон чалып койбойт. Же колунан келген кичинекей бир белек болобу, акча болобу берип койгонго дагы аракет кылышпайт. Кичинекей 1 сом сатсаң да кенедей бир нерсе ата эне үчүн сарптаганың башка бир адамдарга көп сооп салып жакшылыкка караганга, ата энеге кичинекей жакшылык кылсаң ошону зоо чоң да. Ата энегечи. Кийим колунан келсе, кандай кызмат болбосун ошонун баарын көрсөтүш керек. Тамак жасаш керек, кийимин жууса кийимин жууш керек. Айрыкча жанагында карып калган кезде, жуунууга муктаж болсо жуунуп, тазалантып, карап, колунан келген жакшылыгын кылыш керек да. Анткени бул ата эне деген бейиштин эң чоң эшиктеринин бири да, килеген даяр болуп турган эшик да. Булар жабылса, бүттү адам баласы чоң деген жоготууга учурайт да. Башка Аллах субхана таала андан башка бейиш эшигин буйрубайбы, бул чоң маселе да. Ошондуктан кимдин ата энеси бар болсо, экөө тең болсо, альхамдулилля, бул чоң жетишкендик.
жок дегенде бирөө болсо ошонун колунан келген жакшылыгын кылып баягы кетирип калбашы керек. Анан өзүбүз эле ошол жакшылык кылган болсок, ошонун үзүрүн Аллах Субхана Тааланын алдында, андан кийин анан бала чакабыздан да көрөбүз ошол нерсени. Ошондуктан ушул нерсеге жакшылап көңүл буруңуздар. Андан кийинки 3-чү тема бул жалгандан көөлүккө өтүү. Мына бул хадисте келгендей пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөлөнүп турган жеринен же кырданып турган жерден отура калып туруп анан кайталап айтып атат да. Мунун мааниси эмне? Мунун мааниси ошо ширктен дагы чоң күнөө же ата энеге ак болуудан да чоң күнөө деген маани эмес. Ошо кээ бир алымдар айткандай, Ибн Хаджар рахимахулла айтыптыр. Анткени дейт да, көп адамдар ушунда көп ката кетишет да, жеңил санайт бул нерсени. Жеңил ойлошот да. Чыныгы мусулмандын жүрөгү негизи ширкти кабыл албайт. Чыныгы мусулманчылыкты кармаган адам ата энесин таштап кете албайт да. Бирок көп адамдар могу жалгандан көөлүк берүүгө жеңил санашат экен да. Айрыкча дос, тааныш-пааныштын баягы байланыштуу бир маселе болуп калганда жөн эле жалгандан көөлүк берип коет да. Азыр мисалдан ошол себептен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баса белгилеп, мунун коркунучтуу экенин билди, мына кайра кайталап айткан да. Ушуга адамдар кирбесин, ошого көңүл бурсун депчи. Анан экинчи мааниси күнөөлөр эки түрдүү болот. Мисалы, кээ бир күнөөлөр жалпы жана айтканда адамдын өзүнө гана тиешелүү да. Мисалы, бирөө арак ичип алып үйүнө жатып алса же бир күнөө иш кылып койгон болсо өзүнө тиешелүү, өзү азап тартып атат. Бирок могу жалгандан көөлүк өтүү бул өзүнө да зыян келип, башкага да жетет да мунун таасиричи. Муну ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуну баса белгилеп айтып кеткен да. Бул мындай нерсе аябай көп. Бул айрыкча мына жанагындай сот маселелерине белгилүү эми. Бул негизи шариатта деле бар, башка соттордо деле бар да. Бирөөнүн акысын далилдеш үчүн, сот маселесин чечиш үчүн эң негизги таянылган факты бул күбөлөрдү өткөрүү да. Бул илгертеден бери келатат да. Бирок ошол күбө өтүп аткан адамдар баягы ишеничтүү болуш керек айрыкча сот маселесинде. Анткени соттун чыгарып аткан өкүмү ошо күбөлөргө байланыштуу чыгат да. Көп учурда. Айрыкча азыркы технология өнүгүп, мында кичине башка дагы далилдерди карап калышпады. Мурун көбүнчө ушуна бирөөнүн күбөлүккө өтүүсүнө көп таянышкан да. Мына ошонун кесепетине мына кээде жаңылыктарды окуп калсаңыздар, Америкада азыркыга чейин 20 жылдан кийин, 40 жылдан кийин, 60 жылдан кийин акталгандар бар да. Эмнеге деп ушу излеп келсе, ошо бирөө туура эмес күбөлүк берген. Бирөөнү өлтүрдү деп жала жаап койгон. Жалган күбөлүк менен тергөөчүлөр ошондой тергеп туруп, туура эмес маалымат менен камап салгандай, канча жыл азап тарткан да. Ошондуктан бул өтө коркунучтуу нерсе да. Айрыкча анткени мунун аркасында чоң зыян келип атат. Азахаби деген чоң алым ошол чоң күнөөлөрдү айтып атып, ошол жалган күбөлүк өтүү жөнүндө айтканда, мунун чоң 4 зыяны бар дейт да. Неге дегенде, биринчиден бул өзү жалган дейт. Жала жабуу дейт. Бул өзүнчө күнөө дейт. Экинчиден дейт, ким үчүн күбөлүккө өтүп, бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн күбөлүккө өтүп атса бир адам дейт. Анан жалганы өтүп койсо, тигиге да зулум кылып атат дейт. Эмнеге? Анткени ага дейт, же бир өзүнүн акысы болбогон бир арам нерсени алып келип берип атат. Бир маселе, мисалы, мал мүлк, байлык жөнүндө болуп калган болсо, ушуну колчу, мына муну колчу деп жалган күбөлүк өткөн болсо, ага арам нерсени алып келип берип атат да. Ага зулумдук кылып атат. Тескериси, кимге каршы күбөлүк өткөн болсо, ага эми ачык айкын каршылык кылып атат да. Бирөөнү мисалы тамуу болсо, бир нерсе болсо, жок мунуку эмес болгон, мындай болчу деп жалган көрүп болсо, андан уже өзүнүн болгон буюм кетип атат да. Ага зулумдук кылып атат. Төртүнчүсү бул Аллах субхана таала арам кылган нерселерди адалдап атат. Мейли мал мүлккө байланыштуу болсун, абийирге байланыштуу болсун, деги эле эмнеге байланыштуу болсун, ушун үчүн мунун зыяны чоң да. Ошондуктан өтө этият болуш керек. Бул күбөлүктү пенде мусулман баласы Алла таала үчүн кылат да. Алла таала Куранда айтып, "Уакиму шахадата лилла" дейт. Күбөлүктү дейт Алла таала үчүн гана кылгыла деп атат да, ыхластуулук менен деп атат. Бул биз күбөлүк өтүп атканда бул ыхластуулук менен кылышыбыз керек да. Бирөөнүн баягы кызыкчылыгы үчүн кылган болбойт. Алла таала Куранда айтып атат, "Вала тактуму шахада" дейт. Күбөлүктү жашырбагыла дейт. "Ва ма яктумха" дейт. Эгерде ким күбөлүктү жашырган болсо да, "Фа иннаху асимун qalbuh" дейт. Анын жүрөгү дейт күнөөлүү деп атат. Мына бул аякты байкасаңыздар, күбөлүк мисалы өткөндө да, күбөлүк өткөндө дагы адам баласы эмне? Чын айтыш керек.
анан күбөлүктү да жашырган болбойт. Мисалы кээ бир убакта бир кайсы бир кылмышка же бир кайсы бир ишке бир белгилүү адамдар эле күбө болгон да, андан башка күбө жок. Ошол милдеттүү түрдө барып эмнени көрсө, эмнени укса ошону барып күбөлүккө өтүш керек. Эгерде ал жашырып койгон болсо ал күнөөкөр болот. Бирөөнүн акысы желип аткандык үчүн. Жана ошондой эле барганда туура айтыш керек да. Кандай көрсө, кандай укса ошонун баарын, окуя кандай болсо ошонун баарын туура каттап бериш керек. Ошол себептен Алла айтып атпайбы? Вала тактуму шахада дейт. Күбөлүктү жашырбагыла. Ва ма яктумха, ким аны жашыра турган болсо фа иннаху асимун колбу дейт. Анын жүрөгү дейт күнөөлүү деп атат мына. Карасаңыз, ал киши күнөөлүү деп эле айтып койгон жок Алла Таала. Анын жүрөгү деп атат. Демек бул жүрөк о баягы күбөлүктүү баардык нерсени жашыра турган жүрөгүң да. Ошонун ичинен чыгат да, ойлонуп, не деп айтсам, чын айтсам, туура эмес айтсам, ошо жүрөгүңө барып такап атат да. Демек бул деген баягы тафсирде келген алдымдар айтканда, тафсир алдымдар айтканда, демек мунун жүрөк бузуку жүрөк дейт, эгерде ким ушундай кылган болсо. Бузулган жүрөк да. А кимдин жүрөгү бузулган болсо, бүт анда чоң аламат да бул. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бухари Муслимде келген хадисте айтып атпайбы? Адам баласында денесинде бир үзүм эт бар деп атат да. Ал оңолсо баардык дене оңолот деп атат. Ал бузулса баардык дене бузулат. Демек адамдын жүрөгү бузулуп, жүрөгү жаман ойдо жүргөн болсо, күнөөгө батып кеткен болсо, денесинин баары бузулат. Ошол себептен Алла Таала кыямат күнүндө сыпаттаганда айтып атпайбы? Яума ла янфау малун вала банун дейт. Кыямат күнү дейт. Мал мүлк дагы, бала чака дагы жардам бербейт. Илля мен аталлаху би калбин салим. Бир гана ким Алла Таалага дейт таза, саламатта жүргөн жүрөк менен келсе, ошо гана пайда берет деп атат да. Ошон үчүн жүрөккө көп нерсе байланыштуу да. Биздин күбөлүк берүүбүз ошо жүрөктөн чыгат. Адам баласы ичинен ойлонот да, азыр эмне дебейсем, туурасын айтып ийсем, айтпасам азыр мындай десем мага каршы болуп калат экен, мага эле кыйын болуп калат экен, тиги досум эле, жакыным эле кантем деп жүрөгүмдүн ичинен эметет да, баягы күрөшөт да. Ошондон чыгат да. Ошол себептен Аллах субхана таала күнөөнү ошо жүрөгүнө байлап айтып атат да. Керек болсо Аллах субхана таала мына ата-эненин акысын Алла Тааланын акысы менен байлагандай эле, могу жалгандан күбөлүк өтүүнү ширк күнөөсү менен бирге алып келген да. Фаштани бу ридса минал аутан важтани бу каула зур дейт Алла Таала. Жана бутпарастыктан, аусандарга, айкелдерге сыйынгандан, нажас болгон айкелдерге сыйынгандан алыс болула, жана жалгандан күбөлүк берүүдөн алыс болула, жалгандан алыс болула, экөөнү бир алып келип атат. Өтө коркунучтуу да, бул демек күнөөнүн чоң экендигинен кабар берип атат. Ошондуктан өтө сактаныш керек. Бул жекеле жанагындай сот маселесинде маселеге тийиш эмес. Бул күнүмдүк жашоодо деле катталышы ыктымал мындай. Мисалы соодагерлерди бир жерде соода кылып атат дейли. Эки соодагер мисалы бир нерсени жанагы тиги товарыңды бердим элем, тиги акчаңды бердим деп кичине эмне талаша түштү да. Жанында бирөө турган, билет акыйкатын. Бирок бирөөсү анын досу. Анан кой досума тартып туруп тигиге тарап, сен берген жоксуң, алган жоксуң, алып кетпедиң беле деп ушун жалган айтып кой бүттү да уже. Чоң күнөөгө кептелди да. Кичинекей эле бир сөз менен да. Мына бул деле ушунча дейт, могу деле көрүп туруп атып эле деп ал айтат да. Ал тиги болсо, сен алгансың же бергенсиң деп жалган айтып кой бүттү да. Чоң күнөөгө түшөт. Же болсо эки адам бир маселени сүйлөшүп атып эле урушуп талашып кетти деп койгулу. Жанында отурган бирөөсү угуп атып, анан экөө сурашып, мен жана момундай дедим го, сен угуп турдуң го десе, ал тиги неметип туруп, атайын билип туруп, жок андай деген эмессиң деп койсо. Жоксо ушундай дегенсиң деп жалган айтып койсо, бүттү, бул да ошого келет. Бул эң чоң күнөө, карачы, жөн эле отуруп туруп чоң күнөөнү жасап коет да. Жумушуңда болосуң, базарыңда болосуң, каякта жүрөсүң, бирөө менен сүйлөшүп атсаң, баарына тең кичинекей эле бир секундтун ичинде сенден бир күбөлүк өтүүнү талап кылып койгон болсо, дароо ошондо туурасын айтышың керек да. Ким болсо дагы, жакыным, досум, эч кимин карабай туруп айтышың керек. Туурасын айтышың керек. Алла Таала Кур'анда айтып атпайбы? Ва иза култум фa'дилу валау кана за курба дейт. Эгерде бир сөздү сүйлөй турган болсоңор, кандай сөз болбосун, мейли өкүм чыгарып атыппы же бир кайсы талашмасы сөз сүйлөй турган болсоңор дагы фa'дилу дейт, адилеттүү болгула дейт. Валау кана за курба дейт. Силерге ошо жакын адамыңар болсо дагы да болот да. Жакын адамыңарга байланыштуу сөз болсо дагы да дейт. Ошондо да адилеттүү болгула дейт. Мисалы бирөө ата-энебиз менен же бир туугандарыбыз менен араздашып, касташып калды, же мал мүлк талашып калды, же башка бир маселе болуп калды. Бирок сен билип турасың да. Анын чындыгы бар, ата-энең же бир тууганың туура эмес кылып аткан. Ошондо сен Алла Таала үчүн чынын айтышың керек, туурасын айтышың керек. Аларга карабастан туруп. Эгерде жашынсаң, анда даана жана жүрөгү орукчан, жүрөгү күнөөлүү катары адамдардын катарына киресиң, чоң күнөөгө душар болот да. Ошондуктан адам баласы бул нерсеге эмне өзүн даярдаш керек.
көндүрүш керек бул нерсени. Өтө жеңил санаган болбойт. Мындайлар көп аябай. Жөн эле сүйлөшүп барат, басып барат эле жалганын айтып коет. Анан өздөрүнүн шылдыңдап мыйыгына күлүп коюшат, мынтип айтпасаң болбойт деп кутулуш керек болду, ушинтип айтып койдум деп коет да. Жеңил санайт да. Кандай күнөө кылып аткан сезишпейт да. Алла Таала бардыгын билип турат. Аллаху бима та'малуна алим деп. Алла Таала бардык не кылган нерселердин баарын билет да. Биздин жүрөгүбүздө кандай ой пикир эмненин баарын билип турат. Ошондуктан Аллах субхана вакиму шахадат илля деген да. Шахаданы күбөлүктү жалгыз Алла Таала үчүн кылгыла деген да. Биз ошо күбөлүккө Алла Таала үчүн өтөбүз да. Өрөң кызыкчылык үчүн эмес. Ошондуктан мусулман баласы ушул маселеге жакшы көңүл буруп, өзүн мына ширктен сактап, ата-энеге ак болуудан сактап, жана бирөөгө жалган кайсы маселеде болбосун жалгандан күбөгө өтүүдөн сактаныш керек. Антпесе көп адамга бул тиги зулумдук алып келет. Мына канча деген адамдар ушу жалган күбөнүн айынан канчалары соттолуп жүрөт. Ак жеринен канчалары мал мүлкүн тартырып ийген, канчалары жерин тартырып ийген. Зулумдуктун үстүндө жүрүшөт да. Ошол эле бир сөз туура эмес сүйлөп койгон жеринде алдап койгон, көрдүм деп жана алдым деп койгон себебим да. Ошондуктан ар бир мусулман да Аллах субхана тааланы дайыма эсинен чыгарбай, эл көрөт, эл угат деген сезимден айрылып, Аллах субхана таала көрүп турат. Алла Таала мени таразалайт, Аллах субхана таала мени сыйлыгын берет же азабын берет деп ушундай сезимде жүрүш керек. Ошондо гана чыныгы мусулман болобуз. Алхамдулиллах ва салату вассаламу аля расулилlah ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.